Ассалому алейкум, Машина Кейж каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ош шаарында Жапалак унаа базарындабыз. Ушул унаага көңүл буруп коюңуздар. Honda Odyssey 2, 2000-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,3. Спойлер, стоп сигнал менен, төрт дөңгөлөгү тең кышкы, протекторлору жакшы абалда. Рейлинг бар, центр замок пульту менен, бир зоналуу климатта, мындай кожаный торпедада чехол, электро күзгүлөр жыйылуу функциясы менен кошо. Минивэн, жети орундуу. Так, эми маалымат кагазын дагы көрсөтөйүн. 2000-жылы чыгарылган дедик. Мынакей ээсинин байланыш номери 990 00 86 81. Толук маалыматты унаа жөнүндө ушул телефонго чалып сурап билип алыңыздар, жакса сөзсүз түрдө алыңыздар демекчимин. Эми баасын айта кетейин. Айтылыш баасы 550 000 сом. Унаа Ош шаарында болот. Видеобузга лайк басыңыздар. Өз ой сунуш пикириңиздерди адаттагыдай эле ошол комментарийде жазып калтырсаңыздар болот. Сиздер дагы ушундай унаа базарында туруп, өз темир тулпарыңыздарды сатып атсаңыздар, биздин канал аркылуу да жарыялап сатыңыздар. Аны менен сиздер мүмкүнчүлүгүңүздөрдү жогорулатасыздар сатуу. Биздин байланыш номерлер Машина Кейж каналынын жана WhatsApp номери 701 118 118. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.